Саламатсыздарбы, кымбаттуу кесиптештер, бүгүн сиздер менен электрондук китепти кантип түзөбүз? Өзүбүздүн Word, PowerPoint жасаган эмгектерибизди электрондук китепчеге кантип которобуз? Ал үчүн биз Google Chrome'дон Iceblink Iceblink Site деген приложениени көчүрүп алышыбыз керек. Бизде скачать Iceblink Site десек, бизге бир канча версиясын сунуштайт. Мен мына биринчиде турган версиясын алып иштетип көргөм. Биз скачать дегенди бассак, төмөн жактан бизден официалдуу сайттан көчүрүү үчүн уруксат берет. Скачать. Бул жактан төмөн жактан мына скачать с официального сайта дегенди басып көчүрүп установка кыла алышыбыз керек. Мен установка кылганмын, эми ошол Spring сайт менен кантип иштейбиз? Приложениени өзүн ишке жегиребиз. Бизге ушул терезе ачылат. Биз тест бири-бири менен диалог, запись экрана кылсак болот. Мен сиздерге электрондук китеп түзүүнү көрсөтүп берейин. Ал үчүн ушул жерден книги деген бөлүгүн тандайбыз. Бул жерден PDF-ти тандасак болот, Word-ты тандасак болот, PowerPoint-ты тандасак болот. PowerPoint-тен жасалган презентацияларыбызды кантип электрондук китепке айландырабыз? Ал үчүн PowerPoint дегенди тандайбыз. Жана ошондой эле биз компьютердин эсиндеги презентацияларды тандап көрөбүз. Бул жерден мына 6-нчы класс берилген катышта бөлүү деген презентацияны тандадым. Сайт өзү автоматтык түрдө загрузка кылат. Эгерде PowerPoint Office'ine 2007'den eski bolsa kabıl albay kalat. Neke. Bul berilgen bizim prezentasiya bir gana kemçiligi bayağı bizim Öktem Times'ı kabıl albayt. Bul Öktem Times'ı jazılgan elektrondik kitep ötköz körereli prosmotr kılabız. Bul jerden prosmotr misal üçün bul kompüterni variantta. Birinci beti. Neke. Бизде кадимки китепте эле болуп калды. Бул биздин PowerPoint'те жазылган презентациясы. Мына планшет вариантта кандай көрүнөт? Мынакей. Бул телефондун экранында кандай көрүнөт? Ошондой эле смартфондо кандай көрүнөт? Ушул сыяктуу көрүп алсак болот. Бизге жөн презентациядан көрө бул электрондук китеп түрүндө берсек кызыктуу дагы болот мынакей. Китепче түрүндө. Эми биз көрүп алдык просмотр кылып, эми бул электрондук китебизди публикация кылыш керек. Ал үчүн мына жерде публикация деген бөлүмүн тандайбыз. Бул жерден бизге сатып аласыңбы деп сунушташы мүмкүн. Биз бесплатно версиясын эле колдонобуз. Название книги бул жерден 6-нчы класс берилиш ой англисче жазып койгон. Берилиштеги катышта бөлүү папкасын биз обзорду басып кайсыл папкага сактайбыз. Мисалы үчүн дисктин ичинен бир папканы тандап коеюн. Бул жерде мына Аиза деген папкага выбор папки. Ошондой эле формат запуск запускать. Андан кийин для стандартного просмотра дегенди басып мына с потерями JPEG'миз биз 5 потер PNG. Себеби биздин сүрөттөрүбүз жазууларыбызда гана көрүнүш керек. 5 потер PNG дегенди тандап сохранить басабыз. Андан кийин копирование текста
Эгер кааласаңыздар, бул жерге за кичине пароль коюп койсоңуздар, бул текстти көчүрө албай калышат. А эгер пароль бербесеңиздер, көчүргөнгө болот. Сохранить. Андан кийин режим доступа. Для слова видящихка сохранить и опубликовать. Публикация башталды, но биздин китебибиз даяр болду. Каласак көрсөк, email аркылуу таратсак болот, FTP форматта, каласак zip архив форматта дагы жүктөп койсок болот. Эми китебибиз көрөлү. Китебибизди көргөнүбүздө бизде кайсыл эмеден көрөсүң деп сурашы мүмкүн. Мисалы Google Chrome бу жана башка. Мынакей бизде жүктөп атат азыр. Мынакей биздики кадимки, мынакей создана с помощью демо версии Icebling сайт деп. Мынакей кадимкидей эле электрондуу китепче болуп калды биздин бул презентациябыз. PowerPoint'ta жасалган презентация китеп болуп жасалды. Ошентип кааласаңыздар өзүңүздөрдүн эмгектериңиздерди электрондук китепче түрүндө жасап алсаңыздар болот. Эми дагы бир Word форматта Word'то жазылган документти китепке айландырып көрөлү. Ал үчүн кайра эле Icebring сайтты ишке киргизебиз. Книги тандайбыз. Бул жерден Word'ты тандайбыз. Word бул биздин компьютердеги Word форматта жазылган документтердин бирөөсүн көчүрөбүз. Мисал үчүн бул жерде мен мугалимдин компетенттүүлүгү деген эмне деген документ ачтым. Документти тандап открыт. Сайтка өзү жүктөп атат. Эгерде Office 2007'ден эски болсо, кабыл албайт. Өзү конвертация кылып атат азыр. Мынакей. Бизде 7 беттен турган китеп даяр болду. Эч кандай кыйынчылыгы жок, жөн гана көрүп койсок болот. Просмотр көрөбүз. Китепте жана кандай эле компьютерный вариантта кандай ачылат. Мынакей кадимки китепке окшоп парагынын ачылышын карасаңыздар кадимки китептей эле болду. Бул планшет варианты. Мынакей ошентип жасасаңыздар болот. Эми сакташ үчүн публикация. Обзордан биз дагы бир папканы көрсөтүп коюшубуз керек. Кайсыл папкага сактайт? Айза деген папкага сактаганбыз. Выбор папки. HTML запускать. Стандартного просмотра. Без потерь. PNG. Сохранить. Копирование текста. Просмотр. Сохранить. Пароль койбойз. Жана опубликовать. Нет. Публикация книги. Публикация завершена. Мугалимдин компетенттүүлүгү деген эмне деген китебибиз даяр болду электрондук. Китебибизди көрөлү. Биздин китепче даяр болду. Ошентип эмгегиңиздерди электрондук китепче түрүндө даярдалсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.